Эң башкы көйгөй бул чек ара маселеси. Чек ара маселеси болгондон кийин азыркы мезгилде ушул айрыкча өткөн жылкы, наркы жылкы баягы эки мамлекеттин ортосунда кичине кагылышуулардын натыйжасында жаштар бүтүндөй бардыгы ички жана тышкы миграцияга чыгып кетип калышты да. Эми ошолорду кармап калуунун жолун табышыбыз керек. Биз Баткен областына мамлекет тарабынан Баткен өнүктүрүү фондуга деп өткөн жылы 500 миллион доллар каражат бөлүнгөн. Эми мына ошону мен көз карашым боюнча ушул чек арада жаштарды жалпы эле элди кармап калуу үчүн ошону бир сарамжалдуу пайдаланыш керек да. Эми ар кимдин көз карашы ар кандай. Менин көз карашым боюнча бизде баягы чек араны таштап баягы Бишкекке анан Россияга кетип калгандардын негизги эле көйгөйү бул бизде мисалы үчүн үлүш жерлердин аздыгы, жер тартыштыгы, анан кийин баягы тамарка маселесине келгенде үй жай салууга жердин жетишпегендиги болуп атат да.